Бүгүн 27-март, 21-жыл. Пригородный базарында, мына, жылкы базарга келдик. Азыр жылкылардын баалары менен, тайлардын баалары менен тааныштырып өтөлү. Мунуку 42, бул 75. Бул 42, мынау кашка, тиги 75. Булардын жаштары кандай болуп калат? 8 ай. 8 айлыктар, э? Эркекпи, ургачы, экөө тең? Экөө тең. Экөө тең эркекпи? Мына момундай тайлар. 50 000 деп атасың. Ургачыбы? 50 000 дейт. Мындай тай. Ургачы тай экен, 50 000 экен. Мына тайларыңыз ургачы, эркекпи? Эркек, экөө тең, ооба. Экөө тең. Жаштары канча эми булардын? Жаштары бул 6 айлык деген. Мунусу эгасы канча экенин мен жакшы билбейм. Экөө тең 57ден. 57 000ден болот экөө тең, э? Мына, 57 000ден дейт. Телефон номеруңузду айтып койсоңуз болот да бери. 0702 33 65 10. Мына, ушул телефон номерге чалып, ушул тайларды сурасаңар болот экен. 57 000 деп турат. Мына тайлар. 50 деп, мына, 50 000 деп турат монда бир тай. Пригородный базарында. Ургачы экен бул? Эркек. Эркек тай. Канча ай болуп калган бул тайга? 6 ай. 6 айлык тайлар, э? 6 айлык тайлар. Анау. 5,5 ай. 5,5 айлык тайлар. Ургачы, эркекпи? Эркек булар. Экөө теңби? Ооба. Экөө тең. Баалары канча болуп калат? 40 000ден. 40 000ден дейт. Пригородный базарында. 40 000ден экен мынау эки тай. 5 айдан өттү. 5 айдан өткөн тайлар, э? 40 000ден 5 ай. Энесинен бөлүндү уже. Энелери эми айгырга коюлат. Мына, энесинен бөлүнүп момундай тайлар бар экен. 40 000 деп турат ушундай тайлар. Пригородный базарында. 27-март. Кулун. Мына, 1 жаштык кулундар 45тен, 50 000ден деп турат. Мунун канчасы ургасы, канчасы эркек? Баардыгы эркек. Баардыгы эркекпи? Мына, момундай тайлар экен. Кулундар да эми. Мына, пригородный базарында баалар ушундай. Мына, ургачы, эркекпи? Ургачы. Канча ай болуп калды? Жашы Мына канча? Жазда 1 жаш болот. 1 жаш болот. Канча деп сурап атасың? 55 деп атабыз. 55 000 деп сурап атыптыр. Мына, жашта 1 жаш. Экөө бирдей. 1 жаш. 1 жаштык тайлар ушундай 55 000, пригородный базарында экен. 55 000ден болуп атат. 700. 0700. 00 20 03. Мына, ушул телефонго чалсаңар болот. Мына, момунда соода болуп атат. 43кө болобу, 43кө? 45ден мен тоо кошконго алып атам да. Тоо кошконго жыйнап атам. Просто жалаң ургач жыйнап аткам. Муну алып алчы, билеген беги алмаштырып аласың. Шеп тартпачы көп. Тияк жак тартыңызчы. Баары тең 75тен. 75 000 деп атасың, э? Баарын тең. Эркек, ургачылар булар? Эркек. Эми жаштар 1 жаштан өтүп калгандар экен да булар, э? Могу кара 1 жаш, калгандар 2 жаш. 2 жаштан, э? Баалары ушундай болуп аткан экен. Мына, момунда такай бар экен. 7000 сурап атыптыр момундай такай. Бери кара. 7000 сом сурап аткан экен. Шапкесин үйдө көтөрүп. Мына, мында жигит мына тайдын үстүндө отурат. Атасы алып берип атат. Мына чоң жигит эшектин такайына минип. Телефон номерин. 0706 48 84 72. 706 менен, э? Мына 706 менен экен телефон. Мына 7000 деп турат мындай такай. Бүгүн барып эме кылабыз, биринчи күндөр чыгып калат. Кайсы канал, YouTube? Белек жаңылыктары деген. Мына мында. Мына 13 номер менен. Бул улактыкы го дейм, э? Кайсыныкы бул? Улакка ойноп жүрөсүңбү? Я. Баасын канча деп атасың? 120 000 деп атасың, э? Мына. 120 000 деген. Мындай. Мына 13 номер менен 120 000 деп сурап атат. Пригородный базары. Мына монда асый турат. 90 000 деп турат. Бою бийик экен. Бою канча болуп калат мунун? 1,65, э? 90 000 дейт, 1,65ке. 90 000 деп турат. Мындай. Жайлыктар булар. 1 жаштагылар, э? Канча болот булар? Канча сом деп сурап атасың? Үчөөнү 40ка берем. Үчөөнү 40 000 деп атат мына мында. Мына пригородный базарында мына үчөөнү 40 000ге дейт. Телефон номерин айтып канда, үчөөнү 40 000 болсо. Үчөө 40 000 эмес, 40тан, 40тан. 40 000ден, ар бири 40 000ден, э? Ар бири 40 000ден. Мына пригородный базарында тайлардын баалары ушундай 40 000ден болуп аткан экен, мындай кичинекей тайлар. 110 000, э? Мына дагы 110 000 деп турат. Мында жылкылар 110 000ден деп турушат. Мына момунда тайлар. Мына тайдын баасын сурайлы десек, ээлери жок болуп атат. Мына буттары ак, мына мындай тайлар. Миң болуп атат, э? Мына мында кунан бар экен. 120 000 дейт. Пригородный базарында. Кач, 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 кач бала. Мына мында 110 000 деп турат. Улакта чалып жүрдү, ошо чынар. Катты чалып. 110 000 деп атат. Ана улакка түшүп жүргөн ат. Тигинин канча болот жанындагы? 85 000, э? Мунун жанында 85 000 деп турат. Мына мына. Кайсы канал экен? Белек жаңылыктары деген. Белек? Белек жаңылыктары деген. YouTube'га кирсең, YouTube'да бар. 85 000 дейт. Мына монда 63 деп. Мында соода болуп атат. Кармай бер, жоош. Улактап койгоңуз го. Я. Улактап дейт. Улактап, а эмне зал улактап? Кулагына эсипейт, кулактап колун бурап койдум. Совещать. Сүйлөшсө болот да. Иштеликтен үчүнчү. Мен башына басып, яңынан оң жагынан кармап көрөйүнчү. Бар. Тарта бериңиз. Жоошту атпай. Мына монда тайды. Тандап турган. 63 болду. Андан ылдый болбойбу? Андан бер жок, андан бер. 60чы. 60 мына турат. Мына жаныңда турат. 60. Анда же 59. 59. Калганы качан бересиң? Бол берсең. Бергисин ака. Бар бар берген жокмун. Тиги мындай жок да. Сунгандар окшойт. Чистый беде менен чөп. Мына могуну 60ка бербей атат, 60 миңге деп сурап атат. 63 берди, ичиңе артпай эле алып кетчи. Болот атабы, э? Мына моунда 110 миң деп турат. Мунун жашы канча болуп калат? 4 жаш. 5 жаш, э? Мына моунда 5 жаш. Мына мындай экен Пригородныйда. Пригородный базарында. Мына моунда аламан бакка түшүп алган экен убагында. 110 миң деп. Момунда мынакей үч асый. Мына 105 миң деп турат үч асый. Мына буурулу. Ютубка. Мына момунда үч асыйдын ээси келди. Мынакей. Үч асы өзү. Үч асы, э? Канча баасы канча болот? 105 миң деп атабыз. 105 миң деп атат. Телефон номеруңузду айтып коесузбу? Номер 0778 51 70 30. Мына ээси ушундай. Мына. Могу улакка түшүп турганда сиздики, э? Мына могунун да ээси. Улакка түшүп турганда мына карагердин ээси да ушул адам экен. Бул жазда эки асый болду мына. Эки асый, тиги карагер эки асый болду, э? Мынакей бул үч асый. Үч асый, ошо балам чабат өзү. Мына. Мына баалар. А бул дагы түшүп жүрөбү? Жок, бул. Мына момундай Пригородный базарында жүрөбүз азыр. Мына тайларды да бүтүп калдык. Мындай жыркылар момундай.